Мамлекет тарабынан регионду өнүктүрүү боюнча болгон мүмкүнчүлүктүн баардыгын тең мына регионго мына буруп атабыз, айрыкча каражаттарды буруп атабыз, банктыкын дагы, бюджеттен дагы мына буяка буруп атабыз, уктуңуздар. Эми жергиликтүү бийлик, акимдер, айыл өкмөттүн башчылары, райондун жетекчилери, баардыгыңар тең ушуну пайдаланып, өзүңөр дагы кыймылдашыңар керек. Кыймылдап, аракет кылып, ошо каражаттарды, инвестицияларды алып келип, районго киргизген аракет кылыш керек. Бир эле Ысык Көл фондунун акчасын, анан республика бюджет карап отурбастан, азыр каражат көп, сыртта келген донорлор көп, инвесторлор көп. Келгендер, сырттан келген каражаттар издесе чыгат, отуруп алып жакшылап издесе, берем дегендер абдан көп. Ошон үчүн мына мен айтып кеттим, ушул аракетти колдоп, жергиликтүү бийлик дагы аракетиңерди катуу жасагыла, жасап иштегиле. Айрыкча инвестиция тартып, жумуш орундары түзүү боюнча бул талап. Мына биринчи критерий — инвестиция и жумуш орун түзүү. Мына ошол аркылуу, ушул критерий менен суралат.